Саламатсыздарбы, бу урматтуу телегөрүүчүлөр, түз эфирде ачык айкын программасы. Берүүнү мен Исмат Ибрагим Алпарам. Бүгүнкү чыгарылышта биз ЭЭПте чектелген эркиндиктер тууралуу кеңири талкуу кылабыз. Студияда конокто Юзбитрансит транспорттук компаниясынын жетекчиси Талантбек Маткерим уулу, ошондой эле Замандаш ассоциациясынын координатору Азамат Айтпаев. Муну менен катар бизге саясат талдоочу Бурул Усманалиева келмек. Азыр бир аздан кийин келип калар. Ага чейин биз берүүбүздү баштай берели. Урматтуу коноктор, чоң рахмат сиздерге убактыңыздарды бөлүп ушул элге маанилүү маалыматтын чын төгүнүн, ошондой эле бул маселеге алып келген нерселерди бир ачыкка чыгаруу үчүн келип отурганыңыздарга. Эми азыр талкууну баштаардан мурун биз кыска видео даярдадык элек ушул тема боюнча. Ошону көрүп алалы, андан кийин улантабыз. Миңден ашык киши катар-катар менен турушат да медосмотр өтүш үчүн. Медосмотр 6000 рубль турат. 3 квартал сайын, мындай квартал сайын сен ошого медосмотр өтүш керексиң. Эми урматтуу төрага, сиз дагы мына иш сапарга баратасыз, буюрса ошол теманы көтөрсөңүз жакшы болот эле. Президент дагы биздин президентке, Россиялык президентке ушул кайылса, себеби ачык эле сүйлөш керекпиз. Же таптакыр мигранттар тияктан кеч керекпи? Же кандай болот? ЭЭПтин алкагында келишимде бир сыйра карап койсок, товардын жүрүшү кечээ мына Казакстанда биздин ишкерлер проблема болду. Жумушчулардын күчүнүн кыймылы. Мына азыр Дастан Далабаевич айтып кетти, медицинский осмотр өтүш керек же андай ушул 1 жыл доллар менен бизге чектөө болуп атат. Капиталдын жүрүшү. Капиталдын жүрүшү Россиядан биздин балдарыбыз Кыргызстанга акчаны өткөзүш үчүн ал жерде да чектөө бар. Ар бир кайсы жер тоскоолдук болуп аткан болсо, ушуну ачык айкын айтканына убакыт келди, урматтуу коллегалар. Евразиялык экономикалык биримдикте бир канча министрибиз, бир канча өкүлдөрүбүз килейген айлык алып отурушат. Ошол мыйзамда мамлекеттик дума карап атканда бир гана сөз киргизип коюш керек эле. Бул евразиялык экономикалык мүчө өлкөлөргө тиешеси жок деген. Ушул бир сүйлөм менен биз миңдеген мигранттарыбызды ушундай бир кабатырлануусуна чектеп коет элек. Ушундай чыкылдаган суукта Москвада биздин кыргыз мигранттары, миңдеген мигранттарыбыз тизилип жанагы медициналык кагаз үчүн кезек күтүп турушат. Азамат мырза, сиз алар менен ошол Замандаш ассоциациясынын координатору катары тыгыз иштеп келесиз, азыр дагы байланышыңыз бар. Ушул биз укпаган, бизге жетпеген маалыматты алар менен түздөн түз сүйлөшкөндө чыныгы жагдай кандай экен азыр? Чыныгы жагдай жанагы экрандан көрсөтүлгөн сыяктуу, ошол чындыктын дал келген эле. Андан башка дагы экинчи пунктта акчасы кымбатыраак кылып дагы өткөзүп атышат. Бул ошол биякта 6000 рубль болсо шаардын ичинде 10000 рубльдан өткөзүп атышат дейт. 10000 рубль. Ал жерден деле ушундай чоң очередтер бар. Анан бул эми өтө эле жана айтылып биз ЭЭПке кирерде катуу мактанып келген нерсебиздердин мына эч бир эмеси чектөөдөн чыга албай атабыз да. Буга чейинки келген чектөөлөр деле кандайдыр бир мындай катарынан, кандайдыр бир жагынан деле биздин мигранттарга, биздин ушул жакта жүргөн мекендештерибизге баары тиешеси тийип аткан да. Бул ошол эле кара тизмеге кабылуу, бул ошол эле жанагындай айдоочу көбөлүктөрдүн жараксыздыгы, ал жактан баягы каралбай атканы жана ошол сыяктуу көп эле маселелер улам улам маал маал менен чыгып келатат. Анан бул болсо эми албетте оор жагдай, анткени ар бир 3 ай сайын тапкан акчаңан баягы куротуп андан сырткары дагы жанагындай чоң чоң кезектерге туруп бул баягы экспериментальный деп айтсак деле эми чоң Россия бул алдын ала билиш керек эле ушунча очередь болорун, ушунча баягы убакыт аларын,
Birden bir жолдорун ошол башка райондук же баягы жергиликтүү поликлиникалар аркылуу бөлүштүрүп бир системасын кандай киргизген учурда дагы шарттары менен кошо киргизсе жакшы болмок да. Тилекке каршы аны азыр көрүп атабыз. Албетте жана айтылып кеткендей ошол эмгек мигранттарындагы эмгек күчүнүн башка жанагындай эркиндиктерге чукул эле кошулуу эле кыйын учурларга алып келет да. Эми муну менен бара бара азыр агым артка агымдын дагы жаралышы мүмкүн. Жанаганча жүргөн адамдардын арасында кимис баягы санитардык чектөөдө коет айтылат, бирок баарыбыз көргөндөй эле тиги биринин артынан бири эле турат, социалдык дистанция жок. Кичинекей балдарды дагы жерден мына тиги 6 жаштын өйдө өткөрүш керек деген эме киргизип койду. Бул анын бара бара мектепке дагы чектөөлөрдү киргизиши мүмкүн, анткени ал жактан алган аныктамаң жок, сен мектепке окуй албайсың деген дагы нерсени киргизиши мүмкүн. Азамат мырза, бул сөзүңүзгө кайра кайтабыз. Эми бул КЭБдин ичине маселени караганыбызда комплекстүү иш алдыга жылбай жатат. Маселен, ал жерде ошол товар айлануусу, жумушчуларыбыздын эркин жүрүшү, ошондой эле капитал, кызмат көрсөтүү баарын эсепке алганда бир ЭЭБ'ке киргенибизден бери оң жолго жүрүп кеткендин ордуна ар жыл сайын 6 айда маселе чыгып атат да. Талантбек мырза, сиз ошол ЭЭБ алкагында жүк жеткирип иштеп жатпайсызбы? Макул, биз башында Евразиялык экономикалык биримдикке киргенде лабораториялар же болбосо кандайдыр бир техникалык жактардан даяр эмеспиз деген себеп болчу башында. Эми андан кийин канча убакыт өттү, ишкерлер даяр болду, ошого өзүнүн чамасын көрдү. Эми азыр Казакстандын мисалында айтсак, бул жерде алар өздүк версиясын айтып атат. Чыныгы жагдай кандай ал жерде? Урматтуу кечиңиздер менен, эми арманды айта берип 2017 жылдан бери чыныгы жете албай деле калды окшойт. Бирок үзүлбөгөн үмүт менен эле келе атабыз. Чындык жагдай кандай? 2015 жылы биз баарыбыз шатыраш атман болуп эле экономикалык биримдикке кирсек жашообуз гүлдөп өнүгүп ушундай жыргап кетебиз деген эме менен башында отургандан эле ирге кыйшык отуруп алдык да. Шашылыш түрдө кирдик. Ага да макул дедик. Экономикалык биримдиктин эң негизги принциптеринен бирөөсү болгон товардын жүгүрүшү эч кандай тоскоолдуксуз болот деген нерсе менен кирилди эле. 2015 жылы да айтылгандай эле баардык жерде бажы посттор алынды. Товарларыбыздын баары Россияга чейин, Москвага чейин шатыраш атман кирип эч кандай тоскоолдуксуз башталган жакшылыкка эле. Но эмнегедир 2017 жылдын октябрь айларынан баштап Казакстандагы тоскоолдуктар акырын-акырын башталды и ошондон баштап эле мына азыркы күнгө чейин ушул тапка чейин эми бунун жеткен чек ушуга келди. Тоскоолдуктар искусстволук түрдө, жасалма түрдө тоскоолдуктар болуп келген. Эми азыркы күндө бул эми караманча эле кара күчкө өтө баштады да. Мына акыркы 10 күндөн бери жүк унааларынын ичинен 50 сантиметрлик жер ачкыла, биз көрүшүбүз керек. Бул азык түлүк продуктысы болсун, бул кийим кече болсун, бул чарбалык буюмдар болсун, баардыгында тең ушундай бир тоскоолдук. Бул жалгыз гана ЭЭБ аймагына кирип бараткан автоунаалар эмес, ал жактан чыгып Кыргызстанга кирип келаткандар да текшериле баштады да. Бул тоскоолдуктар эми бул билинчтүү түрдө атайын жасалып аткандай эле болуп атат. Атайын жасалып атканы мен толук 100% гарантия берем, бул атайын жасалып аткан нерсе да. Ошондо жана жүктөрдүн ортосунан атайын орун ажыратып кирип ар бир товарды тыткылап текшериш керек болуп атабы? Ошондой текшерип атабы? Бул чек арадан өтүп атканда ошол жанагындай жер жасап прицептин башынан аягына чейин проход жасап биз көрүшүбүз керек деп бул чек арачылар айтып атат. Ит менен биз наркотикалык же болбосо башка тыюу салынган товарларды өткөрүп атабы, өткөргөн жокпу, ошону текшеришибиз керек атат. Бирок негизги азыр эми цифровизация, техниканын өнүккөн заманы, рентгендердин баары туруш керек эле, алардын баары даже ошол автоунаанын ичинде ашыкча ширенке салынып калса
Ошону көргөндө мүмкүнчүлүгү бар да. Аларды эмне кедир иштетпей, чек арачылардын текшерүүсүнөн кийин алып барып, жеке бирөөлөрдүн кампаларына киргизип, ошол жерде 10 күндөп, 10 күндөп автоунаалар текшерилет. Казакстан ичинде. Казакстандын ичинде. Мына Кордайдан ары өткөндө Барыс деген бир кампа бар. Бул эч кандай мамлекеттик эмес, бул жеке жактардын кампасы, ошол жакка киргизилип, ал жакта дагы жүктү түшүргөнү, автоунаанын турганы, айдоочуларга эч кандай шарт жок, 10 күндөп турушат. Канистрлер менен суу ташып келип, эч кандай дараткана же болбосо ашкана деген нерселердин баардыгы тең жок да. Эч кандай шарт жок. Ушундай бир жагдайда айдоочуларыбыз күнгө өткөзүп атышат. 10 күндөп турган автоунаалар бар. Таланбек мырза, бул жерге сиздерди чакырганыбыздын себеби, дагы бир себеби деп коёлу. Эртең 2-3 күндөн кийин биздин өкмөт, ошондой эле жогорку кеңеш төрага баш болуп Москвага сапар алганы турат. Ошол алдында бул жерде жүк ташуучулар болобу, мигранттар болобу, жалпы эле ошол ЭЭПнин ичиндеги бизди кыйнаган көйгөйлөрдү ачык-ачык жеткирели, коомго ошол маселени коомго жеткирели деген максатта чакырдык. Анан бул теманы сөзүңүзгө дагы кайтабыз. Эми бул жерде саясий өңүтүнө келе турган болсок, Бурлайым, саламатсызбы, кош келипсиз. Эми ЕЭП маселесин талкуулап атканда, ошол келишимге, уюмга киргенден кийин ар бир ошол уюмга мүчө өлкөлөрдүн өзүнүн милдеттенмелери бар болчу. Бирок бүгүнкү күнгө чейин бир эле Кыргызстанды мисалында ала турган болсок, бизге эч кандай иштеген жок. Бул жерде ошол уюмдун башка мүчөлөрүнүн жоопкерчилиги кандай болуш керек эле бул юридикалык жактан алганда? Рахмат, баарыңарга салам айтам. Бул ЕЭП өзү башында ошол көнчө Орусия менен Казакстан баштаган да, ошолордун көнчө Россиянын кызыкчылыгы сыяктуу болуп калды да, азыркы күндө ошонусу айкын болуп калды. Кыргызстан бизге окшогон өлкөлөр лоялдуу болуп кошулганбыз. Андан кийин барып отуруп Армения кошулду. Анан биздин Кыргызстандын кызыкчылыгы негизинен ошо бир себептеринин бири мигранттар болчу да. Биздин эмгек ресурстар ошол жакта бүт болчу да. Анан расмий алганда 700 миң, а чынында андан канча 2-3 эсе көп элибиз жүрөт ал жакта. Анан биздин негизги эле кызыкчылыгыбыз ошол, анан биздин анча-мынча товарларыбызды ошол жакта сатып рынок тапсак деген кызыкчылык болгон. А Орусия үчүн биздин лоялдуулугубуз бизде өзүнчө бир саясий өзүнө жакын сектор катары кармап туруу болгон да. Анан көпчүлүк акыркы жылдарда Орусия либералдуу эмес саясатын, биздин миграция боюнча либералдуу эмес, тескерисинче тоталитардуу кысмакка алган режимге өтүп алды. Бул да ал турган юридикалык жактан туура эмес, анткени мүчөлөрү жеңилдиктерге ээ болуш керек эле. Жеңилдиктери башында ээ болгон жана патенттен алып салган. Андан сырткары жанагы регистрацияны дагы 3 күндүн ичинде эмес, 30 күндүн ичинде, анан бир нече нерселерден жеңилдеткен болчу жөнөкөй мигранттар үчүн. Азыр кайра ошонун баары бая пандемия да кайра күчөдү. Юридикалык эмес жанагы аларга кылмышкер катары көрсөттүү СМИлериндечи, ачка жүрүшөт, вирустун алып жүрүүчүлөр катары, ушундай СМИлерди мен анализдеп статья жазганбыз. Көпчүлүк бийликчил СМИлери бизди жамандап көрсөткөн биздин мигранттарды. Ал эми расмий түрдө азыр мына биздин канчага жакын сүрөттөрдү көрүп атабыз, жанагы орусу жок деген справкага очеркке туруп атышыптыр. Бул үрөйдү учура турган жанагы ОДОНО биздин теңсиз эмес экенибизди көрсөтүп атат. Тең эмес экенибизди. Анткени биз бирге барабарбыз деген келишим болгон да, мындайча айтканда ошол мүчөлөргө жеңилдик болот деп. Мисалы, молдовалыктарга андай болбойт. Бизге биздин кыргызстандыктар мүчө, бизге болуш керек. Көп Россиянын жарандарындайга жакындаштырылган да. А бирок андай болбой, мына коллегаларымды уктум, ошондой эле көз көрүнө эле кысым болуп атат да. Россия муну көп жолу биздин миграцияны саясий рычаг катары колдонот. Көп учурда оозуңу ачсаң эле дароо мигранттарын кысам, куйругун кысам деп айтат да. Нефть ал башка бир рычагы.
дагы башка коопсуздук боюнча. Бирок эң негизги колунда кармап турган кып-кызыл рычагы, кнопкасы. Бул биз мигранттар болот атта. Бир нерсе деселе, Кыргызстанда бир өзүнүн кызыкчылыкты, улуттук бир нерсени айтса эле ал жактан ошолду күчөтөм деп баштайт. Анан бул эрежелери бул расмий түрдө бузуп атат да биздин теңдүү укуктардычы. Бурлайым бул ошол уюмдун саясий статусу боюнча кайра кайтабыз бул маселеге. Анан Азамат мырза, мына азыр ошол жанагы медициналык кагаз, ошол мигрант башка сырттан келген мигранттардын жанагы ден соолугу начар же болбосо ар кандай ооруларды алып келген үчүн биз киргизип атабыз деп туруп ошол чилдеде кышта январдан баштап мындай ошол кысымды күчөткөнүнүн негизги себептери сиз кандай деп ойлойсуз? Алар менен байланышып сүйлөштүрөсүз, анткени чындап эле ошондой бизден барган мигранттар ошол Россияда жашаган жарандардын ден соолугуна ушунчалык эле кооптуулук жаратып атабы? Эми албетте буга чейин айтып кеткендей саясий өңүттөн дагы караш керек бул маселени, анткени баягы жөн жерден эле чыгып калган жок. Бирок маселени дагы алысыраак карасак, буга чейин алдын ала айтылып келген, бул мыйзам кабыл алынат, ушундай чектөөлөр жаңы жылдан баштап кирет депчи. Бул багытта негизи алдын ала иштерин да жүргүзүш керек болчу да. Мисалы Россия тарап болобу, биздин тарап болобу, баягы бирок азыр эме жагын караганда дагы баары кандай бир чоң агымга эмет болуп, баягы паника алдыргандагы бир себептер болуш керек, ошончо чоң очередь болуп аткандарычы. Баягы чоң очередь болбосун дагы булар өзүнчө эмесин да карашкан. Албетте бияктан бир тарабы саясий өңүттөр караганда, экинчи тарабы ошо өзүлөрүнүн улуттук коопсуздугун карап аткан дагы жагы бар. Анткени жана сиз айтып кеткендей, ар бир мамлекет өзүнүн баягы рыногун, эмгек рыногун, анан сырткары улуттук коопсуздугун дагы баягы өйдө коюшат. Ошондуктан ушундай нерселер чыгып атканы албетте бир четинен өкөндүрөт, жана андай айтып кеткендей теңсиздик болуп атканычы. Анан жерден азыр эми сиз айткандай эртең бүрүсү күнү мына делегация барып жолугушуулар болот. Ошол жерде дагы эми дагы жанагындай кыргызстандыктардын ЭЭПте кыргызстандыктар ЭЭПнин мүчөсү экендиги катары дагы бир жеңилдиктерди алып чыгып сүйлөшүүлөр жолу менен чыкса, анда ошол бирден бир жетишкендик деп эсептейбиз болот деп. Дагы сизге кайтабыз. Бул жерде Талантбек мырза, мына Казакстан, бизге жакын Казакстанды алсак, Казакстандын күткөнү эмне? Ачык эле айталык, жанагы түздөн түз жанагы тоскоолдуктар жасап атат. Негизи күткөн эмне алардын бизде? Бул эми Казакстандын күткөнү экономикалык кызыкчылык. Бул эң биринчи негиз деп айтам. Эмне үчүн дегенде, бул экономикалык биримдикке кирерден мурун эле баягы жазылбаган мыйзамдар барго, ошонун негизинде Кытайдан өтүп жаткан транзит жүктөрдүн кандайдыр бир 25-30% Кыргызстан аркылуу, калган процентинин баардыгы тең Казакстан Харгос аркылуу Россия Федерациясына жеткизилип, ушул үлүштөрдө иштеп келгенбиз. Мындан кийин азыркы учурда эми Казакстан азыркы географиялык абалын колдонуу менен ошол рыноктун баардыгына тең өзү ээ болгусу келген бир жагдайды көрсөтүп атат. Анан экинчи жагынан бул жакта жалгыз эле Казакстан эмес, ошол эле Россия Федерациясына киргенде дагы ушундай тоскоолдуктар бар. Бул жанагы ортодон коридор ачуу, андан кийин рентгенге салбай баягы ИАЭПтин эң биринчи негиздеринен бирөөсү болгон чек араларда текшерүү деген болбосун деген нерселерди алып коюп, бул нерсенин баардыгын тең биринчи Россия Федерациясы көрсөтүп атат да Казакстанды. Бул күнгө чейин Россия Федерациясында мындай нерселер болуп келген. Баягы географиялык алыстыктын негизинде көп угулбай эле мына кошуна турган колтугубуздагы Казакстанда кызуучу көрүнүп эле, бул жагдай ушул эле нерсе Россиянын киришинде дагы болуп атат да. Булардын баардыгы тең экономикалык кызыкчылык эң биринчиси. Анан бул жерде баягы адилетсиздик көп болуп атат да. Кыргызстан бул биримдикке киргенден кийин ошол жалпы казандын ичинен жалпы казынага түшкөн казынадан ала турган проценти 1.9% ушундай эле бир проценттин эме биздин үлүшүбүз бар да ошол
жанагы бажы төлөмдөрүнөн түшкөн акчанын. Бирок ошого карабастан биздики эмнегедир бул саясатта биздин өкмөттүн, өкмөт башчылардын чабалдыгынын негизинде келип атабы деп ойлоп калабыз. Эмне үчүн дегенде азыркы күндө бул нерселердин бардыгын тең мына канча деген ишкерлерге, канча деген өзүбүздүн мамлекеттин бюджетке түшчү келе турган биздин ала турган пайдаларыбыздын бардыгы тең сыртка кетип атканды бул нерселерди бир канча жолу сүйлөшүүлөрдөн жыйынтык чыкпагандан кийин анда радикалдуу методдорду колдонуш керек болчу. А бирок менин билишимче канчалык чын канчалык калп билбейм, бирок биз экономикалык биримдикке кирүүнүн закондорун кабыл алыптырбыз да чыгуунун закондорун эч бир өлкө албаптыр. Экономика албаптырбызбы? Аны билбейт экен. Бул кирүүнүн методдору бар да, биринчи баскыч, экинчи баскыч, үчүнчү баскыч деп анан бул биримге киргенден кийин мага эгерде жакпай кала турган болсо мунун азыр евро биримдиктен Англия кандай артка чегинип чыгып кеткен болсо мунун да обратный бир эмес механизми болуш керек эле да. Азыркы күндө биз ушул талкуулар менен экономика министрлигинде, транспорт министрлигинде көп талаш тартыштардан эми биз чыгып кетсек кандай механизм менен чыгабыз десек эч ким айта албайт. Эми үчүн дегенде бул механизм иштелбептир, кабыл алынбаптыр. Киргенден кийин биротоло кирдиң, чыгышы жок да, бир тараптуу жол болуп атат да. Азыркы күндө мунун чыгышы да болуш керек да, сөзсүз түрдө. Эгер чыга турган болсок биздин талаптарыбызга дал келишпей атат, биздин ошол башында сүйлөшүлгөн шарттардын эч бирөөсү аткарылбай атат, биз бул биримдиктен нааразыбыз, биз кайра чыгабыз дегенде ошонун чыгыш механизми болуш керек. Азыркы күндө мына статистикаларды алып карап отурсак, Кыргызстан экономикалык биримдиктин мүчөсү болуп туруп, Өзбекстан жана Тажикстандан азыраак экспорт кылып атат Россия Федерациясына. Анда бизге экономикалык биримдиктин эмне кереги бар? Анда мурункудай эле иштей бергенбиз. Азыр мына жүк ташуучулардын баардыгына сурасаңар, 2015 жылга чейинки иштеп келген методубуз ошол метод эң оңой болчу. 3 күндө чек арада күтсөк дагы 3 күндөн кийин бул чек арадан өтөбүз деген эмеси бар эле да. Азыркы күндө качан өтөөрү белгисиз, 10 күн деп турат. Очередьти жете элек, дагы канча күндөн кийин мага жетет? Эми бул белгисиз. Белгисиз. Анан эң негизги нерсе азыр мына Казакстан мына 2 күн мурун биздин кабинет министрлердин биринчи адамчысы Арзыбек Кожошов барып сүйлөшүүлөр жүргүздү. Бүгүн пресс-конференция берет деп атышты эле. Ошол сүйлөшүүлөрдүн натыйжасы эмне болду? Мына азыр общий группаларда, жалпы группаларда айтып атышат, электрондук счёт фактураңар болсо өтө бергиле деп атат. А бирок электрондук счёт фактура менен кирген автоунааны сөзсүз түрдө булар компьютерге киргизгенде ал автоунаа жашыл күйбөйт, кызыл же сары күйөт да. Эмнеге дегенде мурунку жылдары 2017 жылда ушул проблемалар башталганда электрондук пломбу коюу жолу менен ошол практиканы колдонобуз деген дагы кирген машиналар автоунааларды автоунаалар жүк ташыган биздин эң негизги кемчиликтерибиздин бирөө эл аралык жүк ташууда лицензияларды жеке жактарга берип атабыз. Жеке жактардын жоопкерчилиги аз болгон үчүн жанагы жүктү алып өткөндө Казакстандын атайын бийликтери 3 күн деп 4 күн деп текшерип анан сенден кээдедей бир штраф жазып коелу, сен ушуга кол коюп протоколго өткөзүп бер дейт дагы. Бул жерде экспорт кылып аткан фирма бар, Россияда алуучу фирма бар, анан ташыган фирма бар. Булардын баардыгын тең мына протоколго кол коюшту, ушундай мыйзамдарды бузушкан деген нерсе менен булардын баардыгын тең компьютердин базасына киргизип койгон. Азыркы күндө 7000ден ашык фирманын баардыгы тең кара тизмеде. Кыргызстандын фирмалары. Да, Кыргызстандын фирмалары, Россиянын фирмалары, жүктү кабыл алуучулар, жүктү жиберүүчүлөр. Бул эмнеге алып келип атат? Азыр мына электрондук счёт фактураң болсо, кенен кесир кирип өтө бер деп казактар киргизип атат. Киргенден кийин эле компьютерге салса бул кызыл күйөт же сары күйөт. А сенин мурунку эмелериң бар экен, нарушенияларың бар экен, сени сөзсүз текшеришибиз керек деп эле айдап кирип кайра текшерип атат. Демек жасалма тоскоолдуктар күчөйөт. Жасалма тоскоолдуктар күчөйөт. Эми азыр жаңы фирма кылалы десек, эми ошол экспорт кылчу жаңы фирманы биз кайдан табабыз азыр? Бул эртең бирүсү күнү алып барып коллапс калып барат да. Бул атайын жасалып аткан нерселер. Түшүнүктүү. Сизге кайтабыз кайра. Бул жерде урлайм айтсаңыз мына
биримдикке кирдик, чыгуу механизми кыйын болуп атат депчи, бирок биз качанга чейин ушинтип жүрө беребиз? Мамлекет катары, эгемендүү өлкө катары биз кандайдыр бир процесс көргөзүшүбүз керек да, мунун жолу барбы? Бул саясий нерсе да чындыгында юридикалык жагы түшүнүктүү. Баары формально бардыгы бирдей, символично бир аз теңбиз, символично жана андай жеңилдиктерди кылмыш болгон. Чындыгы жашоодо баягы эле ага чейинки Евразияга биримдикке киргенге чейинкидей эле теңсиздик болуп атат да. Биз мурда ВТО'нун мүчөсү болдук эле, дүйнөлүк соода уюмун ВТО орусча. Ошол кезде биз көп өлкөлөр менен ошо тариф боюнча жакшы болчу да, Кытай менен көп нерселер. Анан буга киргенден кийин ал ушул төрт өлкө менен гана общий тариф, анан Кытайлар менен пайдасы анча эмес болуп калгандай болду да. Мен бизнесте эмесмин. Эми алып көрсөк, биз эмне үчүн кирдик эле? Жалпы бир эң биринчи себебибиз да ушул эмеге, ЕАПке. Анткени биздин эң негизги элге жеңил болсун, ошол жакта жүргөн, иштеп жүргөн эмгек мигранттарга. Эми аларга жаман болуп атабы, эми кантип чыгабыз, э? Мунун чын эле механизми жок экен. Анткени чыксак дагы алар тишин көргөзөт да. Буга саясий эрк керек. Эгер чындап ошого биз чын кыжырыбыз жетип ошого жетсек, алар да оңой кой бербейт. Бизди көп каралайт. Аны бизде кичинекей өлкө катары бизди өтө көп чаап неме кылышы мүмкүн да, кемсинтип. Анан айтарым ошо деги эле Орусия баштаган уюмдарчы, Орусия инициал эме кылган, демилгелеген уюмдар, ушул Евразиялык уюм, андан сырткары жанагы ОДКБ көбүнчө ошолордун саясий инструменти, бул ачык эле нерсе. Аларга пайдалуу кезде алар жакшы уюмдар, а керек жокто алар өз каалагында эрежени өз жолуна кылып коет экен. ОДКБ'ны деле көрдүк, ошондой болду. Ошон үчүн биздин бийликтер айла жоктон эми барган сайын эл үчүн ушундай уларды эстетип, биздин укуктарды кайрадан айтып турганга туура келет. Бул суроого кайтабыз. Азыр Азамат мырза, мына азыр менин эле тааныштарым ошол жанагы кыйынчылыктардан улам кайра Кыргызстанга кайтсакпы деп сүйлөшүп атабыз да. Ошол азыр жасалма кыйноолор мигранттардын, именно биздин кыргыз мигранттарына болгон кыйноолор ошол массалык түрдө мигранттардын агымына кандай таасирин тийгизип атат? Сиз сүйлөшүп атасызбы алар менен? Алардын ою кандай, кандай пландары болуп атат азыр ушул жагдайдан чыгуу үчүнчү? Албетте биз тыгыз байланыштабыз, малым кысым күнүгө күнүмдүк күндө алып турабыз. Бирок азыркы учурга жана сиз айткандай бул нерсе чет эле деп айтам. Мисалы анткени дагы мындан бир нече күн мурун Орусия Федерациясынын президенти түзмө түз сөзү да билдирүү жазады. Жана андай мыйзам бузууларга баргандар жана экстремисттик баягы бир көз караштагы мигранттарды, легалсыз жүргөн мигранттардын баарын биз чыгарышыбыз керек Кыргызстан менен Россиянын аймагынан депчи. Бул дагы көп чоң нерсеге алып келиши мүмкүн, анткени массалык түрдө эгер күч менен Кыргызстан менен Россия Федерациясынын аймагынан чыгара баштаса ошондо агым көбөйүшү мүмкүн да. Азыркы эми маселе, мен ойлойм, биринчи этаптарында баягы очередь көбүрөөк болуп, анан кичине жагдай ордуна келет болуш керек. Бирок төлөм жагынан кичине кыйналып атышат албетте. Үч ай сайын эле баягы ашыкча төлөм болуп калып атат да азыр өзүлөрүнүн бюджетинен. Бул жагынан жанагы ага чейинки эле 100 000 деген ашык биздин мекендешибиз кара тизмеде болчу. Ошолорду дагы мындайча айтканда күч менен сыртка чыгаруу маселеси да турат мындай карап көрсөк. Андан сырткары мына Медведев баш болгон миграция боюнча атайын межлис комиссия түзүлдү. Бул дагы ошол аябай чоң мындай басым жасалып атканы миграция багытына көрүнүп турат да Россия бийлигинен. Ошол менен бирге чектөөлөрдүн баягы мыйзамдуу жүрүү жагына албетте ар дайым баягы чакырып келебиз биздин мекендештерибизди. Ошол эле азыр негизги учурда ошол эле нерсе мыйзамдуу жүрүү нерсе азыр бул нерседен куткарат да. Азамат мырза, кыска бир суроо берейин, кыска жооп бериңиз. Азыр биз уккан нерседе сөз азыр мигранттарды үйүмө киргизип кирип текшерүү, ошондой эле мигранттардын балдары Орусияда мектептерге кабыл алынбасын деген дагы кабарлар жүрөбү, бул чындыкпы?
Бул эми чектөөлөр албетте бар. Анткени жанагындай кээ бир областтарда мигранттардын ордуна россиялыктарды баягы алмаштыруу деген эмесин дагы жүргүзүп атышат азыр. 3 чоң областта ошондой чечим кабыл алынды. Бул эми губернаторлордун өзүнүн эле ойлоп тапкан чечими болбойт эми албетте баягы борбор менен келишип анан кеңеш менен кылышкан нерсе да. Жана сиз айткан мектепке чектөөлөр коюу мына ушунун эле артынан чыгышы мүмкүн. Жанагы аныктама кагазыңыз жок болсо сизди кабыл албайбыз деген же болбосо кандай бир оорулар чыгып калса аны дагы маселе катарга. Демек бул коркунуч бар, э? Коркунуч бар. Андан сырткары бул жерде чоң коррупциялык элементтер дагы пайда болушу мүмкүн. Анткени ошол эле эмени азыр жазалма түрүндө сатып башташат, учетке тургузбай бере башташат. Бул дагы аябай чоң маселе. Анан жалпы мигранттардын дагы бул баягы жеке эле медициналык жагында карабастан дактилоскопический данныйларын алып атышат, маалыматтарын болушу манжа бармактарын жана көздүн сетчаткасынын амесин алып атышат. Бул дагы өзүлөрүнүн базасына киргизип бул чоң контролго алып келүү маселеси каралып атат да бул жерде. Талапбек мырза, мына биздин ошол Евразиялык экономикалык биримдиктеги министрлерге сынаа айтылды. Эгер ошол думадан көтөрүлгөнгө чейин силер ошол мыйзамды Евразиялык экономикалык биримдиктин ичине тиешелүү эмес деп ошону жаздырганга аракет кылсаңар бул нерсе болмок эмес депчи. Алар жасай алмакпы ушуну? Негизинен эми азыр баягы биздин коомдо көп нерсени түшүнүп билип билбей эле сынга ала беребиз да. Евразиялык экономикалык биримдиктеги жанагы аталган министрлер Кыргызстандын атынан турганы менен булар түздөн түз Кыргызстандын ичиндеги проблемаларды ошол чогулуштарда айтууга мүмкүнчүлүгү болбойт. Ар бирөөнүн өзүнүн функционалдык милдеттери бар да. Бирок Армения, Белоруссия өңдөнгөн өлкөлөрдүн ошондой биздин министрлерде болгон аталган министрлери ошол бул жактан биздин өкмөттүнбү, жеке жактардынбы, ушул эле бажынынбы жиберилген кагаздарын көтөрүп алышып ошол тиешелүү биримдер менен түздөн түз сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп өзүнүн мамлекеттин кызыкчылыгын коргогонго албетте болоп жана жасап атышат. Бирок биздикилерге айткан убакта гана эми азыркы министрлер оппозициялык маанайда жүрүп барышты, мурункулар деле баягы тааныш тууныш ошол маселени чынынан билеби билбегендердин баардыгы тең барып бир сыйрадан зарплатасын алып иштеп келишти да. Азыркы күндө биздин ошол жердеги иштеп аткан министрлер түздөн түз алардын милдети болбосо дагы биздин кызыкчылыкты коргогонго жана ар бир өлкөнүн ар бир пункттарында таламыбызды талашып керек болсо ошол жерде мушташканга чейин барып ошол биздин кызыкчылыгыбызды коргогонго толук мүмкүнчүлүгү бар. Аны эч ким чектей алган эмес. Бул жерде ошол маселе бар да. Бизден барган кадр саясаты негизи сырттагы ал кадрлар эмес, Кыргызстандын өзүбүздүн ичиндеги министрликтеги кадр саясаты өтө чабал, өтө начар абалда турат да. Демек бул жерде алардын биринчиден эрки жетпейт, экинчиден кайдыгер мамилеси. Кайдыгер мамиле. Кайдыгерлик кыргыздын түйүнө жетет деген нерсе бар го, ошол нерсе болуп атат да. Булай мына эми сиз дагы жогорку кеңешти угуп аткан болсоңуз керек, аягына чыгышыбыз керек деп айтып атпайбы? Сабырдын дагы чеги болот да, дайым эле ушинтип жүгүнүп тура беребиз, жүгүнүп турсак деле бир жыйынтык чыкпай атпайбы? Кыскараак айтсаңыз, кандай кадамдарга кескин барышыбыз керек? Анткени маселени чечиш керек да. Ооба, жылдар өтүп атпайбы? Ошондой бир эки кадамдарды өткөндө байкап аябай сүйүндүм. Мисалы өткөндө бизди Казакстанда террорист катары көрсөткөндө биздин президентибиз ушул зумдагы пресс конференцияга катышпай койгон, мен жакшы деп бааладым да. Бир аз бир ар намысты көргөздү да. Ошол сыяктуу ушундай суроолордо эл үчүн мына коллегалар айткандай эл үчүн алар ошондой айбат көрсөткөнгө милдеттүү да. Анткени алар бизди азыр кылмышкер оорулардын алып жүрүүчүсү катары экинчи сорттогу мындай бир кыскасы экинчи үчүнчү сорттогу адамдар катары мамиле кылып атат. Бул деген кечирилгис нерсе да. Ошондой үчүн булар дагы ошондой жалдырабайыраак кичине өкүмүрөөк деле айтыш керек. Алар деле биздин эмгек ресурстардан көз каранды. Алар баягы пандемия кезинде мен бүт карап турдум жаңылыктарын, Россиянын.
көчөлү талааларында адам таппай калышты жана эгиндерди кармаганга. Мигранттар жетпейт, адамдар жетпей калды деп токтоп калышты. Өздөрүнүн элдери алындай баага иштебейт экен. Анан алардын экономикасы биздин мигранттар жок туруп калат. Булар бир гана ошону түшүнүп турушат. Бирок баары бир биздин элдер аларга барат, жалдырайт деген абалда биз колдонуп атышат. Биздин бийлик эч коркпой, бир аз айбат көрсөтүп, биздин дагы эл үчүн милдеттүү. Чоң рахмат сиздерге, урматтуу коноктор. Биз түз эфирде ЭЭП'те чектелген эркиндиктер тууралуу талкуу кылдык. Сиздерге чоң рахмат. Жакшы жетип алыңыздар үйүңүздөргө. Берүүнү мен Исмат Ибрагим алып бардым. Саламатта туруңуздар.